Саламатсыздарбы! Бүгүнкү видеодо дагы бир хайповый проект боюнча маалымат берем. Хайповый проект, риск көп болот бул сайттарда. Буга мен регистрация болуп кирдим уже. Регистрация болуш үчүн email жазабыз, пароль жазабыз жана кирип кетебиз. Киргенден кийин биз VIP тарифтер менен иштешебиз. Мисалы, VIP 1 тарифи 10 доллар турат, күнүнө 4,2 доллар прибыль чыгарып турабыз. VIP 2 тарифи, VIP 3 тарифи, VIP 4, VIP 10 тарифине чейин бар экен. Бул тарифти алыш үчүн кайсы тарифти ала турган болсок, ошону, мисалы, мен VIP 1ди алыш үчүн мына recharge басам дагы, 10 доллар бул адреске котором. Мына адреске USDT TRC20, любой крипто биржада, любой крипто кошелектон которсо болот да. Которгондон кийин экраныбызды бир обновление жасайбыз. Бир обновление жасагандан кийин бизге мындай тариф ачылат. 50 доллар бонус берилет биринчи, анан 10 доллар пополнение кылганда бул жерде 60 доллар турат да. Эми бул жерде мына заданияларды аткарабыз. Мына to completed дегенди басабыз, мынакей, дагы басабыз, үчөөнү тең басып чыгабыз. Ошондо биз толук түрдө задание аткарган болобуз бүгүнкү заданияны. Эртең 24 сааттан кийин дагы басып, дагы прибылин чыгарабыз. Мына вывод дегенди басабыз, бул жерге 4,2 доллар деп жазабыз. Бул жерге болсо Тдан башталган USDT TRC20 Трондун сетиндеги адрести алып келебиз. Адрес алыш үчүн Binanceга киребиз. Binanceда кошелекке киребиз, спотовойдон USDTни тандайбыз жана вывод деген жерден Трондун сетин тандап, копиялап алабыз. Копиялап алганды бул жерге вставить этип коебуз. Андан кийин бул confirm баскычын басабыз. Басканда биздин баланс ноль болуп калды, демек, выводко коюлду. Аны мой деген жерге кирип, finance record деген жерден көрсөк болот. Мынакей, 4,2 долларды биз азыр выводко койдук, чыгарууга койдук. Эми назад басабыз. Team деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот. Реферальный ссылка аркылуу дагы үч линияга төлөп берет, иштесеңиздер болот кошумча. Бул жерден болсо главный экранга чыгарып алабыз, эртең дагы кирип заданиябызды аткарыш үчүн. Бул акыркы жолу транзакциялар, компания тууралуу профиль маалыматтар, VIP 1 тарифи канча турат, VIP 2 тарифи канча турат, ошолор боюнча дагы маалыматтар бул жерде камтылган. Андан сырткары мына download дегенди басып, приложениясын көчүрсөңүздөр дагы болот. Мен көчүрбөйм, память эле деп, ошондуктан сайт аркылуу иштеймин. Азыр болсо Binanceга киребиз. Менде 27 доллар бар болчу, акча түшө элек окшойт, бир аз обновить этели. Мынакей, акча түштү, сары болуп. Азыр толук түрдө подтверждение болгуча, жашыл болгуча күтөбүз. Мынакей, обновление жасайын, бир аз күтөбүз, 41, 44 секунд, 46. Азыр подтверждение болот, кудайым буюрса. Мына, подтверждение болду. Мынакей, кире турган болсок, 4,2 доллар уже түштү. Мынакей, 31 доллар болуп калды, 4,2 доллар түштү.